Мен турган жер деңиз деңгээлинен 3200 метр бийикте жайгашкан, албетте Улуу Жээк жолунун боюнда жайгашкан Сары Таш айыл аймагы. Оң тарабында Ош Эркеш там, ал эми сол тарабында Ош Карамык автожолунун боюнда жайгашкан. Өзгөчө заманбап, жаңы типтеги туристтер үчүн курулган боз үй мейманканалары, андан сырткары дагы да жаңыча мейманканалар, ооруканалар, жаңы мектеп, бала бакча, дал ушулар тоо алыскы өзгөчө катаал шартта, калк үчүн, эл үчүн жакшы шартта жаңы нишандар менен курулуп жаткандыгы бүгүн биздин көздү кубандырып турат. Келиңиздер анда чогуу таанышалы, кызматыңыздар менен Кызматбек Айып Дисаматуулу. Биз берүүбүздү баштадык. Майыл өкмөт тууралуу кыскача маалымат айта кетсем, бул президентибиздин жарлыгы менен ылайык февраль айында айыл аймактарды иргелештирүү мыйзамы чыгып, ошого мына Талды суу, Сарташ, Сармогол айыл өкмөттөрү биригип Памиралай айыл өкмөтү түзүлгөн. Жалпысынан айыл өкмөттө бизде бүгүнкү күндө 11488 адам жашайт. Биздин общий жалпы территориябыздын көлөмү бүгүнкү күндө 371000 квадрат метр жер, гектар жер. Андан сырткары эми суу объектилери боюнча айта турган болсок, айыл өкмөттү өзү 5 айылдан турат. Нура, Сары Таш, Арча Булак, Талды суу, Сармогол айылдарынан турат. Ал эми 5 айылда 5 мектеп бар. 4 мектеп 11 жылдык, бирөө болсо Арча Булак айылында 9 жылдык негизги мектеп. Ал эми ушул 5 айылда 5 бала бакчасы бар, 3 ГСФ бар Сары Таш, Талды суу, Сармогол айылдарында. Андан сырткары 3 айылда 3 маданият үйү бар, 4 китепкана бар. Бүгүнкү күндө ошондой. Ал эми элдин киреше булагы негизги бул жерде мал чарбачылыгына байланыштуу. Биздин эми тоолуу район болгонубуздан байланыштуу климаттык шартыбыз катаал. Кышыбыз 6-7 айга созулат. Бүгүнкү күндө элдин негизги киреше булагы бул мал. Андан сырткары ушул Памиралай айыл аймагында жайгашкан көмүр кендери бар, ошол жерде иштешет. Негизи эле мал чарбачылыгы менен элдер алектенишет. Эми бизде азыр айыл аймактын болуп аткан жакшы иштер боюнча маалымат бере турган болсок, мына 24-нчү жылга айта кетсек, бизде Сармогол айылдан баштайлы, эң четте жайгашкан айыл. Ошол жерде бизде номер 16 Гүлбурак балдар бакчасы жайгашкан. Анын зданиясы, имараты 54-нчү жылы курулуп, эскилиги жетип, 2012 жылы өзгөчө кырдаалар министрлиги тарабынан корутунду чыккан. Бул жер жараксыз деген, бирок бизде шарттын жоктугуна байланыштуу бүгүнкү күнгө чейин пайдаланып келип атабыз, муктаждыктар болуп атат да. Ошол нерселерди эске алып, мына 2021 жылы Гүлбурак балдар бакчасынын жаңы имараты капиталдык салымдар беренесине кирип, 22 жылы курулушу башталган, 140 орунду. Бүгүнкү күндө кудай буюрса бир 40% жумуш аткарылды. Өзүңөр да жеринен барып көрдүңөр. Эгер бул кийинки келерки жылдын 25 жылдын жаңы окуу жылынан бүтө турган болсо, кудай буюрса бул балдар бакчасында бир 300-400 чейин балдарды окутканга бунун күчү толук жетет да. Бул заманбап, баардык ошол заман талабына ылайыктуу нерселер үчүн имараттын ичинде жайгашкан. Андан кийин эле мына Сармогол айылындагы үй бүлөлүк дарыгерлер тобунун имараты бар. Бул имарат дагы 2004 жылы МЧС тарабынан курулган, финский болуп. Бирок бүгүнкү күндө мындай кейиштүү абалга кептелип, эскилиги жетип, суук болуп, ошол мезгилде жакшы талаптарга ылайык курулбай калган экен. Ошону биз Касаминг долбоорунун жергиликтүү коомчулукту колдоо долбоорунун алкагында проектти өткөрүп, Арис тарабынан жалпы суммасы 88500 доллар акчасыз каражатын бөлгөн. Толук кандуу капиталдык оңдоп түзүүдөн өткөрүү боюнча бүгүнкү күндө ГСФнын үй бүлөлүк дарыгерлер тобунун имараты 98% иши бүттү. Кудай буюрса октябрь айында пайдаланууга берилет деп турабыз. Андан сырткары айыл өкмөт тарабынан 2 миллион кошумча каражат бөлүп, жалпы сметалык баасы 9 449 000 сомго кошумча ошол каралбай калган нерселерин коштуруп бердик. 4-14 кылып, ичинде санузел, душовой, столовый,
прачечный ушундай ларды айлык натаран 2 миллион сомго бөлүп ушул имаратта бүттү. Кудай бирсе бул имараты жак күндө пайдаланууга берилет. Андан сырткары азыр бизде Кыргызстанда туризм тармагы жакшы өнүгүп атат. Ошол президентибиздин да жарлыгы чыккан чет мамлекеттик туристтерге мындай заманбап тейлөө көрсөттү. Туризм тармагын өнүктүрүү деген. Ошол максатта биз дагы айыл өкмөт тарабынан 850 000 акча каражатыны бөлүп, андан сырткары ал айрымдык өнүктүрүү фондунан 2 миллион 650 000 каражаты жалпы 3,5 миллионго Тулпар Көл деген биздин жакшы туристтик жерибиз бар. Памир Алай аймагындагы. Ошол жерге муниципалдык кыргыз үй шаарчасын куруп, быйыл 17 августта ачылышын кылдык, кудай буйруса. Ошол эле ачылышка улай биз муниципалдык 20 орундуу мейманканасын да баштаганбыз. Бул негизи башында жергиликтүү бюджеттен башталган болсо, бүгүнкү күндө колдоону Ош областтык өнүктүрүү фонду колго алды. Жалпысынан быйыл 2024 жылга 12 миллион акча каражатын бөлүп бере турган болгон. Кудай буйруса 31 декабрга чейин иш бүтүш керек толук кандуу. А калган 3,5-4 миллион акчаны биз жергиликтүү бюджеттен берип, ошол 20 орундуу 2 кабаттуу мейманкананы бүтүрөбүз. Эгер бул ишкана бүтүп калса, биринчиден айыл аймакта жумуш орду пайда болот. Андан кийин эле туристтерге мындай заманбап тейлөө кызмат көрсөтүү сунушталат. Үчүнчүдө бул айыл өкмөттүн бюджетине кандайдыр кирешелер келет. Андан кийин бизде Талсуу айылында иш жүрүп атат. Талсуу айылында спорт комплекс курулуп атат. Себеби заман талабына ылайык спорт комплекси жок болгон бул жерде. Ошону бизге чейинки мурдагы айыл өкмөт башчы баштап 21 жылы баштап жалпы суммасы 21 миллион сомдук спорт комплекси иш жүрүп атат. Бүгүнкү күндө кудай буйруса 98% иш аткарылды. Жакын күндөрдө бул да пайдаланууга берилет. Жергиликтүү бюджеттен 17 миллион сом акча каражат каралган, ал эми республикалык бюджеттен 4 миллион акча. Жалпы 21 миллионго. Бул да бүтүп калды. Андан кийин Талсуу айылындагы үй бүлөлүк дарыгерлер тобунун имараты толук оңдоп түзөөдөн өтүп атат. Бул үчүн Касаминг долбоору кайра эле Арис 5 миллион 600 миң акча каражатын бөлгөн, ал эми жергиликтүү бюджеттен 3 миллион 528 миң. Жалпы ошондо 9 миллион 128 миң акча каражатынан ошол 2 кабаттуу имарат толук түрдө жаңыланып, кудай буйруса бүгүнкү күндө бул дагы жумуштары акыркы этаптарына жетип калды. Ушул октябрь ичи бүтөт деген ишенчтебиз. Ошол эле Талсуу айылында Дилазык балдар бакчасы бар. Ошол балдар бакчасыны капиталдык оңдоп түзөөдөн өткөрүлдү быйыл. Ал дагы дем берүүчү гранттан, ал эми жетпеген сумма жергиликтүү бюджеттен. Жалпы баасы 3 миллион 991 миң сом болсо, 3 миллион 991 миң сом болсо, анын 1 миллион 912 миң сому дем берүүчү гранттан, ал эми 1 миллион 388 миң 78 сому бул жергиликтүү бюджеттен каралды. Бүгүнкү күндө пайдаланууга берилип, окуучуларыбыз барып атышат. Андан кийин мына Сарташ айылында болуп аткан иштер боюнча айта кетсек, бул жерде дагы мектептин эскилиги жеткендигине байланыштуу 21 жылы ошол мурдакы айыл өкмөт сметасынын долбоорун жасатып, республикалык бюджетке киргизип, курулушу башталган 150 орундуу Келдибай Эсенов атындагы номер 39 мектептин жалпы сметалык баасы 86 миллион 400 миң сомго. Бүгүнкү күндө 98-95% иши бүттү. Мына ушул октябрь, сентябрь ичи бүтүп, 1 октябрга кудай буйруса пайдаланууга берилет бул дагы. Бул бүтсө дагы биздин окуучуларыбызга жакшы шарттар түзүлүп, мугалимдерге окутканга шарттар түзүлөт деп ойлойбуз. Андан сырткары Сарташ айылындагы үй бүлөлүк топ, дарыгерлер тобунун имараттагы ошол Арис Касаминг долбоорунан эле кайра эле ремонттон өтүп, бул үчүн бизге жалпы 7 миллион 449 миң доллар менен алганда 88 миң 500 сом каражат бөлүнүп, бүгүнкү күндө бул жумуштар да уже бүттү. Бардыгы ушул мен айтып аткан иштердин бардыгы бул октябрдын 1-нен ачыла турган имараттарда, жалпысынан Памир Алай айыл аймагында кудай буйруса ушул биздин эң главный мероприятанын эмеси
ушул мектеп болмокчу 88 миң миллион. Ушуга улай баардык ушул 8-9 объектти бир ачабыз деген ниеттерде турабыз. Себеби өзүңүздөр байкагандай бул иштердин баары 95-98% бүтүп калган бүгүнкү күндө. Бүгүнкү күндө бизде болуп аткан иштер ушул. Аны биреми, андан сырткары эми 2025 жылга пландарды айтып кете турган болсок, мынал Сармогол айылы менен Тал суу айылынын ортосунда Кызыл суу деген суу агып өтөт. Ошол жерден жайлоого баруучу көпүрө бул көп жылдардан бери көйгөй болуп келген. Жергиликтүү калктын өзүнүн демилгеси менен эки жолу көпүрө курушту, бирок эми суу чоң болгондуктан эки жолу тең көпүрөнү алып кеткен. Ошого биз элдик жыйындарда элдин талабын эске алып сметасыны, долбоорун жасаттык бүгүнкү күндө. 23 миллион чыккан, Кудай буйруса ошону быйыл капсуласын салабыз деп атабыз. Өзүбүздүн жергиликтүү бюджеттин эсебинен бул көпүрө заман талабына ылайык келген 54 метрлик 3 пролет деп коет. Ошондой чоң мост болот. Ошону эми бул жерге основной Талды суу, Сармоголдун элдери Боке деген жайлоого чайтта катташат, анан ошол жака күз мезгилинде чөп ташышат. Ушундай иштер пландалып атат. Андан сырткары Тал суу айыл өкмөтүнүн таза суусу Кудай буйруса быйыл республикалык бюджетке кирген. Аны дагы 86 миллионго мына жакынкы күндөрдө башталат деп ниет кылып турабыз. Бул иш дагы Кудай буйруса ошол 25 жыл ичинде ушул көпүрө мост бүтөт. Андан сырткары дагы биз азыр бүгүнкү күндө сметаларын жасап даяр кылып отурган иштерибиз бар. Мында Тулпар көл туристтик эс алуу жайына свет алып баруу боюнча 4,5 миллионго сметасы жасалып, бүгүнкү күндө баардык документациясы даяр. Муну дагы облус фондко сунуштап атабыз. Ал эми ошол эле жерге 1 чакырым жерден таза суу тартуу боюнча 2,800,000 сметасы жасалган. Бүгүнкү күндө аны Алай райондук өнүктүрүү фондуна сунуштап атабыз. Эми ушул долбоорлор колдоо тапса, Кудай буйруса бул 25 жыл аткарыла турган иштер. Андан сырткары бүгүнкү күндө дагы тендер өткөрүп даяр келишимдер түзүлгөн. Мына Сарташ айылында, андан сырткары Нура айылында бүтүнкү жарыктандыруулар орнотулмакчы. Сарташ айылында 300 метрге жакын, ал эми Нура айылында бир 600 метр. Жалпысынан 900 метр жерге жарыктандыруу быйыл Кудай буйруса бүтөт. Эми бизде азыр жалпысынан болуп аткан иштер ушулар.